Коомдук биринчи канал Тартуу Лай. Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын жаңы сезону. Сен алгыстарга жакынырак отуруңуздар, кызыктын баары али алдыда, биз баштадык. Сиздер күткөн белгилүү инсандар менен кызыктуу маек. Ошо күлгө түшүп туруп капкара ойдо мунтуп жатам да. Үнүрө жекен тура берсең. Эгоч Санжар. Жылдыздар менен кызыктуу оюндар. Жылдыз баны карап атабыз, карап атабыз. И, кеттик. Вай, бара келди, браво! Сиздер күткөн жагымдуу урлар. Алакандай кыргызым элим, жерге түшпөй жылдызың, өркүнүң өссүн таттуу болуп турмушуң тузда. Салам Кыргызстан. Ар жуманын дем алыш күндөрү коомдук биринчи каналда.